саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Бишкектен Абдрахманов көчөсүндө Чоңчуй каналына жакын жерде ымыркайдын сөөгү табылды. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын билдирүүсүнө караганда, учурда тартип сакчылары наристенин энесин издешүүдө. Маалыматтарга караганда, ымыркайдын сөөгү мындан бир нече күн мурда, тагыраагы 3-чү февралда эле табылыптыр. Учурда баланын жашы жана эмнеден чарчап калгандыгын аныктоо боюнча атайын экспертизалары жүрүп жатыптыр. Азырынча тактала элек маалыматтарга караганда, бала болжол менен 1 жашта. Бул факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Бишкектин Скрябин 45 дареги боюнча жайгашкан жер тилкесин камактан чыгаруу чечимин чыгарган райондор аралык сотунун мурдагы судьясына кылмыш иши козголду. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясы райондор аралык сотунун мурдагы судьясына карата кылмыш ишин ачууга макулдугун берген. Маалыматтарга караганда, фемида өкүлү кызмат абалынан кыянат пайдалануу жана атайылап акыйкатсыз чечим чыгаруу беренелери боюнча шектелүүдө. Иликтөөнүн алкагында тилке жана анда жайгашкан объекттер мамлекеттин балансына өтүшү керек болчу деп белгиленген. Бирок жеке жактар же участокту аресттен чыгаруу менен андагы үйдү экинчи тарапка сатып жиберген. Финансы полициясы билдиргендей, тилкедеги мүлктөр мамлекеттин менчигине өтүшү керек болчу. Скрябин 45 менен 45А даректерине 2013 жана 2012 жылдары арест коюлган. Убагында ал объекттерге качкын президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиевдин тиешеси бар экени айтылган. Эсептөө палатасынын жооптуу кызматкери Салматтыкты сактоо министрлигинен бюджеттин аткарылышын текшерүүдө ушул эле министрликтин эсебинен Италиянын Турин шаарына барып келгени аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Маалыматтарга караганда, ал учурда аудити бүтө элек болгон жана атайын программада кайсы бир кызматкерди чет жакка жөнөтүү каралган эмес. Инспектордун сапарына республикалык бюджеттен бөлүнгөн 500 миң сомго жакын каражат жумшалганы белгиленген. Эсептөө палатасынын текшерүүчүсүнүн бул аракеттери жооптуу кызматты аркалаган кызмат адамынын кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануусу беренесине туура келгендиктен факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып тергөө үчүн УКМКга өткөрүлдү. Ал арада Салматты сактоо министрлиги билдирүү таратып, анда эсептөө палатасынын кызматкеринин чет элдик сапарын донорлор каржылаганын жана бул атайын программада көрсөтүлгөнүн айтышууда. Аялдар абагында түрмө кызматкерлери үчүн атайын психологиялык бөлүм ачылат. Жазаларды аткаруу кызматы билдиргендей, бул аракет чет элдик донорлордун жардамы менен ишке ашып, анын негизинде мындай бөлмөлөр Кыргызстанда алгачкы жолу Чүйдөгү Степной айылындагы аялдар колониясында ачылып жатат. Буга чейин психологиялык бөлмө соттолгондор үчүн ачылып иштеп келген. Ал эми эл аралык стандарттарга ылайык түрмөдө иштеген кызматкерлер да иш нөөмөтүнөн чыккандан кийин психологиялык чыңалуудан арылып эс ала турган атайын жай болушу зарыл. Сиздер азыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.